Мындай саңар достор, денсаулыктарыңар иштериңер жакшыбы? Бүгүн дагы видео тартып атам. Бул видео өзү негизи 2 күн алдын же кече чыгыш керек эле, бирок шартка байланыштуу, убакытка байланыштуу кеч чыгып атат. Мейли ошондой болсо дагы негизи чыгып атканы мен үчүн маанилүү. Бүгүнкү видеобуздагы ар дайымкыдай эле футбол жана 3 темадан түзүлөт. 3 теманын негизинде видео болот. Демек, биринчи темабыз трансферлер тууралуу болот. Трансферлер бул алдыңкы видеодо дагы эле айтып өттүм. Бир футболчуну башка клуб сатып алышы трансфер деп айтылат. Ал эми арендага алышы ижара деп айтылат мисалы. Бул аптада дагы бир канча маанилүү кээ бир клубдар үчүн маанилүү трансферлер болуп өттү. Демек, бир чекеден баштайлы. Азыркы күндө Реалда ойноп аткан Жуд Беллингемдин бир тууганы Джоб Беллингем, 19 жаштагы футболчу. Сандерлендде чемпионшипте ойнойт эле, Англиянын экинчи чемпионаты. Ошол футболчу 33 миллионго 19 жаш чемпионшип футболчусу үчүн өтө жогору көрсөткүч. Боруссия Дортмундга өттү. Мындай айтканда, бир тууганынын жолун тутуп, анын артынан Боруссия Дортмундга өттү. Билесиңер, мындан бир канча жыл мурун Беллингем дагы Реалга өтүштөн алдын Боруссия Дортмундда ойногон. Адашпасам 2 же 3 сезон ойногон болуш керек. Балким бир канча жылдардан кийин бир тууганы окшоп, балким Реал Мадридке өтөт, балким башка клубдарга өтөт. Эми бул жагын убакыт көрсөтөт. Ошондой болсо дагы Боруссияны тандаган туура чечим. Боруссия жаш футболчулар, жаш таланттар үчүн өнүгө турган жер, басымсыз, эч нерсе күтүлбөйт, жыргап, жайрап футбол ойносо боло турган клуб. Ал эми ошондой эле дагы бир жаш футболчулардын бири, эми өтө эле жаш эмес, мен менен тең Испаньол дарбазачысы Жоан Лопес, Жоан Гарсия, адашып кеттим. Ошол 25 миллион еврого Испаньолдон Каталониянын башка бир клубунан Барселонага өттү. Келишим 2030-жылга чейин түзүлдү. Бул футболчу Испаньолдо ойноду алдыңкы жылы Ла Лигада эң көп сейв кылган дарбазачы болду. Кыскасы перспективасы жакшы футболчу. Барселонага керек, себеби азыркы учурда Барселонада 3 дарбазачы бар, эми үчөөндөн бири кетет да. Бул же Иньяки Пенья, же Войцех Щесни, же Марк-Андре тер Штеген. Ушул үчөөнүн бири кетет. Көп ыктымал балким Жоан Лопес же Жоан Гарсия адашып атам. Барселонанын ушул сезондогу биринчи дарбазачысына айланышы ыктымалы жогору. Ошондой эле дагы бир футболчу, сапаттуу футболчу, левый защитник, сол жактын коргоочусу, алжирлик футболчу, 24 жаштуу футболчу Райан Айт-Нури Вулверхэмптондон Манчестер Ситиге өттү. Бул күтүлгөн футболчу эле, себеби Ситинин алдыңкы жылдагы провал сезонуна эң көп ошол коргоочулардын жетишсиздиги же катарынан травма алышы себеп болду. Коргоочусуз калган дагы оюндар болду Ситиде алдыңкы жылы. Жана коргонууну күчөтүү максатында Райан Айт-Нурини клуб сатып алды. Алжирдик футболчу, Алжир жана француз, Алжир сборныйда ойнойт. 24 жаш, Вулверхэмптондо ойногон, адашпасам 4 жыл же 5 жыл ойноду. АПЛда ойнош тажрыйбасы бар. АПЛда ойногон 3-4 жыл, таланттуу футболчу. Ситини күчөйтүрө алат. Жана адашпасам клубтар арасында дүйнө чемпионатына дагы аны алышты. Адашпасам заявкага. Бул жагын монтажда коюп кетемин. Катачылыктарыбызды кечиресиңер. Жана аптанын эң жана ошондой эле ушул трансфердик сезондун, ушул жылдын десек дагы болот, эң күтүлгөн, эң кымбат трансфери, мен мындан кийин бирөө анчалык кымбатка сатылышына ишенбейм. Германиялык футболчу, 21 жаштагы Флориан Виртц, 2003-жылда туулган футболчу, Байер Ливеркузен футболчусу эле. Ливерпулга 150 миллион еврого өттү. 150 миллион евро. Германиялык футболчулар арасында рекорд. Ошондой эле Ливерпул сатып алган футболчулар ичинде дагы рекорд. Ливерпул буга чейин
унчалык кымбат футболчу сатып алган эмес. Мындай футболчу керек Ливерпулга түсүп, Ливерпулдан бир канча футболчулар кетишти. Бир аз баланс бузулду. Ошондуктан Флориан Виртс өтө керектүү футболчу. Анчадан бери мынчалык ажиотаж, ноу-хау футболчу болгон эмес эле. Мындай бардык клуб талашып көрдү. Манчестер Сити, Реал Мадрид, Бавария, ПСЖ. Бирок ага Ливерпулдун ошол пландары, перспективасы жакшы окшойт. Жактуу окшойт. Ливерпулга өттү 150 миллион еврого. Эми көрөбүз. Балким ойноп кетет, балким жок. Адатта германиялык футболчулар акыркылары көбүнчө ойной албады. Флориан Ой, мисалы Тимо Вернер, Кай Хаверц. Ошолор мисалы ойной алган жок. Ошондой эле дагы бир футболчу кече трансфер болду. Лерой Сане, 29 жаштагы футболчу, 96-жыл германиялык. Бавариядан Галтасарайга өттү. 3 жылдык келишим. Негедир футболчу өзүнүн потенциалын толук көрсөтө албады. Шалкеде мындан 10 жыл алдын ойнойт эле 2014-жылдары. Реалга каршы ойногон жакшы күчтүү футболчу эле, бирок негедир өзүнүн потенциалын жоготуп койду. Характер, мүнөз, роль ойнойт окшойт. Мейли эми ага Галтасарайда ийгиликтерди каалайбыз. Эми экинчи темага өтөбүз. Эми экинчи темабызды баштайбыз. Экинчи темабыз бул 2026-жылда Дүйнө чемпионатынын CONMEBOL боюнча жыйынтыктары деп аталат. CONMEBOL деген достор, мындай Түштүк Американын мамлекеттери бар. 10 мамлекет келет, өзү негизи 13 бирок 10 мамлекеттин жалпы футбол федерациялары биригип CONMEBOL деп аталат. Мисалы, Европада UEFA дейт, ошону Түштүк Америкада CONMEBOL деп аталат. Ошол CONMEBOLду мындай айтканда Түштүк Америкадан кайсы мамлекеттер Дүйнө чемпионатына чыгышы, катышуусу бүтүндөй маалым болду. Демек, катышуучулар Түштүк Америкага 6+жарым көрсөткүч берилген. 6,5, мындай айтканда 6 команда мамлекет түздөн-түз катышат. Бир мамлекет континенталдык оюнда кайсы бир мамлекет менен ойноп, Дүйнө чемпионатына же чыгат, же чыкпайт. Ошол 6 командалар, бактылуу командалар. Булар Бразилия, Аргентина, Уругвай, Колумбия, Эквадор, Парагвай. Нашыл мамлекеттер. Ал эми чыга албагандар Чили, Венесуэла, Боливия, Перу. Венесуэла 7-орунду алды. Адашып кеттим, жаңы межконтиненталдык кубокто, финалда кайсы бир мамлекет менен ойнойт, ал тууралуу кийинирээк айтамын. Бул жерде жаңылык ар дайымкы эле мамлекеттер чыкты. Чыга албагандар бул Чили. Бул мамлекетке эмне болуп атат билбейм. Катарынан 3-чү жолу Дүйнө чемпионатынан калып кетип атат. Акыркы жолу 2014-жылда бул мамлекет Дүйнө чемпионатына катышкан, жана плей-оффто Бразилияга пенальтилер сериясында жеңилген. Ошондон бери катыша элек. 2018-де катышпады, 22-де катышпады, ошентип 22-де дагы катыша, 26-да дагы катыша албай калды. Бир убакыттар бул мамлекет билесиңер 2015-жылдагы Копа Америка, 16-жылдагы Копа Америка Сентенарио. Ошондой эле 2007-жылдагы Конфедерациялар кубогунун финалчысы эле, билбедим мамлекет футболунда кризис. Клаудио Браво, кандай футболчулар бар эле? Матиас Фернандес, Алексис Санчес, Артуро Видаль. Нашында футболчулар бар. Чили элбетте карыды, бирок ошондой белгилүү футболчулар бар. Чили Дүйнө чемпионатынан калып кетти. Элем пешене. Ал эми дагы бир жаңылык. Парагвай деген мамлекет бар, Барбара Асенсион. Ошол мамлекет 2010-жылдан кийин, мына эми 16 жылдан кийин арадан өтүп Дүйнө чемпионатына кайтты. Акыркы жолу бул мамлекет 2010-жылда катышкан, жана Дүйнө чемпионатынын чейрек финалына чейин жетип барып, Испанияга жеңилген 1-0 эсебинде. Давид Вилья жалгыз голдун автору болгон, аны өзүңөр жакшы билесиңер. Так, дагы мен айтышыбыз мүмкүн. Бразилия чыкты. Бразилия ушул 23-жылы өтүп аткан Дүйнө чемпионатынын бардыгына катышкан жалгыз мамлекет.
Бразилия ар дайым катышкан жана ар дайым группадан чыккан. Ушундай статистикасы бар. Бул эгет бир аз туура кыйналуулар, кризистер менен болсо дагы мамлекет чыкты. Негизи адашпасам 3 тренер алмашты. Даривал, андан кийин андан алдын дагы бирөөсү акырын жылы келип мамлекетти дүйнө чемпионатына алып чыкты. Эми ал даярдайт. Дагы эмне дейбиз? Акыркы турдагы натыйжаларды мына жерге монтаждап коюп кетемин. Өзүңөр көрүп аласыңар. Бул экинчи темабыздын аягы болчу. Эми үчүнчү темага өтөбүз. Үчүнчү тема тууралуу достор бир аз uzunroq сүйлөп коюшум мүмкүн. Түздөн түз бизге тиешеси бар. Бул АФК. Ошол эле дүйнө чемпионатынын АФК, мындай айтканда Азия квалификациялык раунду бүткөн жок. Группалык этаптын аягдары тууралуу видео кыламын. Демек өзүбүздөн баштайбыз. Кыргызстан карма командасы акыркы 3-чү группалык этапка жетип келди. Бул Кыргызстан тарыхында мындай болгон эмес. Буга чейин биринчи этапта же экинчи этапта учуп кетет эле ар дайым. Бул ирет акыркы раундга жетип бара алды. Мунун үчүн респект футболчуларга. Жалпы 5-чи орунда алды А группасында. Иран 1-чи, Өзбекстан 2-чи, УАЕ, Катар 3-чү, 4-чү, Кыргызстан 5-чи жана Түндүк Корея 6-чы орундарды алды. Түндүк Корея менен Кыргызстан дүйнө чемпионатынан чыга албайт. УАЕ жана Катар акыркы плей-офф оюндарына катышат. Кыргызстан курама командасы 8 очко топтоду. Интригалуу матчтар үчүн чоң рахмат айтабыз командага. Акыркы турда команда УАЕ Бириккен Араб Эмираттары менен ойноду жана 1-1 эсебинде тең чыкты командалар менен. Акыркы эки турда команда тең чыкты. 2-2 Түндүк Корея менен кийин УАЕ менен 1-1. Эми командага респект, ушул жерге чейин жетип келе алышты. Кийинки этаптарда 2030-жылга умат тилейбиз командага. Албетте федерациядагы Кыргызстан футбол федерациясындагы адамдарга дагы суранып калат элек, футболчуларды футболду өнүктүрсүн. Мүмкүн болсо непотизм деген түшүнүк бар. Бул өзүнүн жанындагы же жакын адамдарын тартуу деген өзү бул саясий термин. Футболдогу, кыргыз футболундагы ушул нерсени жоготууңарды суранат элем. Себеби көптөгөн жаш футболчулар бар, ушундай футболчулар бар. Болгон алардын таанышы жок. Мага окшоп чет жерде бири Россияда, бири АКШта, бири Англияда, бири Корея, Германияларда, Европаларда иштеп жүрөт. Балдар футбол академияларын ачып жаштыктан тарбияласа, Кыргызстан дүйнө чемпионатына чыгышы мүмкүн. Мунун үчүн эми федерациядагылар жакшыраак иштеш керек. Дегенибиз менен бизде бир маанилүү бир сүрөт туулат. Өзү Кыргызстанда футбол чындап эле биринчи номерлүү талашсыз спорт түрү деген бир суроо бар да. Мисалы, ушул 2020-га чейин бүткөндөр менимче мындай кантип түшүндүрсөм экен. Мындай эми азыр ар бир эле менимче Кыргызстанда мисалы 100 мектеп бар дейли десек, менимче ушулардын бир 80 же 90-ында ар биринде газон болсо керек. Менимче, дагы билбедим, эми статистиканы караш керек. Ар кайсы жерлерде мисалы эмнеге 2020 дедим? Мисалы мага окшогондор мисалы футболго кызыккандар класста 3-4 эле болот. Негедир дайым баскетбол, волейбол ойнотулат дене тарбияда же такыр дене тарбия сабагына эч ким көңүл бурбайт. Мына ушундай историяга ээ болгондор жалгыз мен эмес болсом керек, башка региондордо дагы эле ошондой болсо керек менимче. Мисалы бизде Кыргызстанда волейбол жакшы өнүккөн, күрөш жакшы өнүккөн, бокс жакшы өнүккөн. Эми спорт түрүгө кирбей билбейм. Улак, көкпөр жакшы өнүккөн. Ушулардын фонунда чындап эле бир маанилүү сүрөт. Чындап эле Кыргызстанда футбол биринчи номерлүү спорт түрү. Эми билбедим мен, бир нерсе дей албайм. Мисалы, бир аз мындай орусча айтканда совпадение, шектенүү бар. Мисалы, Кыргызстанда
мындай футбол жаатында мисалы Казакстан же Өзбекстанга же Россияга салыштырмалуу мындай белгилүү бир атактуу футбол андай журналисттери, блогерлери жок же аз же чыкпайт. Мен ушундан дагы билип алсак болот, бизде футбол унчалык бир кызыктырбайт эмнегедир деп ойлоп калам да. Мисалы мына мен деле блогерлик дейм баштадым. Билбейм бул аудитория качан чоң, качан топтолот, качан мен бир 10 миңдик, 50 миңдик, 100 миңдик аудитория топтой алам, аны билбейм, убакыт көрсөтөт анысын. Ошондой. Бул эми менин жеке субъектив оюм, башкалар кандай ойлойт. Эми Кыргызстан футбол командасы ушинтип өзүнүн жыйынтыктарын жыйынтыктады, өзүнүн оюндарын тагыраагы. Эми ушул кандай десем, биздин коңшубуз Өзбекстан курама командасынын мен мисал кылып айтамын. Өзбекстан курама командасы дүйнө чемпионатына чыкты. 34 жылда биринчи жолу 8-нчи жолу аракет кылгандан кийин 98ден кийин 98ден баштап аракет кылган. Чыкты. Алдыңкы турда эле чечилген. Вайемдин тең чыккандан кийин 0-0 команда чыкты. Жана футболчулар мен оюнду байкадым. Өзбекстан футболчуларынын куштай жеңил мындай ойноду да. Эч кандай басым жок. Муну кандай түшүндүрсөм, мисалы карыздан кутулган адам канчалык жеңил дейт да. Мисалы же бир мисалы үйлөн деп жүргөн бала мисал да эми бул дагы үйлөнгөндөн кийин бир чоң проблемадан кутулгандай сезет өзүн. Жеңил болуп калат, туурабы? Ушуга окшоп эле Өзбекстан футболчулары дагы дүйнө чемпионатына чыккандан кийин мен Катар менен оюндайт деп атам. Түздөн түз көрдүм. Экинчи таймдан баштап жеңил мындай оюнда ар түрдүүлүк бар да, мындай алдыңда бир коркуп защитный футбол менен ойнойт эле да командачы. Зеригиштүү бир жалгыз футбол көрсөтөт эле да. Ал эми дүйнө чемпионатына чыккандан кийин ушул басым жок. Футболчулар ар түрдүү ойноп, комбинацияларды кылып, эгер дарбазачысы болбогондо Катардын бир 6-7-0 эле өтүп кое турган оюн болду да. Мисалы канча жолу футболчулар бирге бир чыгып кетти. Эми туура дистанция кыскарып кеткен негизинде дарбазачы топту кайтарды, бирок ал деле XG моментке жазылат. Ушуну айтайын дегеним. Оюн билесиңер 3-0 жеңди Өзбекстан. Биринчи голду көрдүңөр. Супер. Фантастик гол. Мен монтажда коюп кетейин дедим, бирок YouTube'дун негедир авторский право деп эскертип берип атат. Ошондуктан кое албайм. Өзүңөр бардык жерде көрдүңөр, бардык жерде айландыгын билесиңер. Дагы эме дейбиз, экинчи голду дагы көрдүңөр, Элдар Шомуратов гол берди. Пас, голдон дагы пас зор чыкты, гол дагы идеал чыкты. Мындай Денис Беркамп стилиде топту токтотуп гол уруш, бул өтө кыйын. Чындай эле мындай Расим эмес айта турган болсом, устазыбыз дейм, же мугалимибиз дейм, Хамидов айтмакчы, Хайрулла Хамидов айтмакчы, евро стандарт гол болду. Чын футболчулар, чабуулчулар, дейшилер ушундай гол урат. Чын мындай сырттан караганда оңой көрүнүшү эми мындай эле гол болуш, мындай түйүлүшү мүмкүн адамга, бирок футбол ойноп көргөндөр билет. Жөн эле топту токтотуш өзү бир чоң техника талап кылат. Эми бирок абадан келген кросс пасты жүгүрүп атып токтотуш өзүнө ыңгайлуу болуп, ошону дарбазага карап гол кылыш бул кыйын. Футбол ойногондор билет аны. Эми 3-чү гол дагы өзүнчө бир мындай өзгөчө окуя. Үчүнчү голду көрдүңөр, Игорь Сергеев деген футболчу бар Өзбекстандын. Неге өзгөчө дегеним, мен эми билесиңер футболдон 5 жылдан бери артык көрөм. Эң көп көргөн сборный оюнум бул ошол Өзбекстан курама командасынын эң көп көргөн болсом керек. Ар бир Азия чемпионаты, ар бир дүйнө чемпионатына квалификациялык, товарищеский матч болобу. Өзбекстан оюнун көп көрөт элем. Аныкын Өзбекстан оюн көрсөткөнлүгү үчүн эмес, эми жалкын элем. Эми Кыргызстандыкын билесиңер, унчалык деле эмес. Кээде көрсөтпөйт, кээде мындай көрүш шансы болбойт, трансляция болбойт, ошондой. Өзбекстан курама командасынын оюндарын көрүп чоңойгон адам катары айтам.
Игорь Сергеев неге деген суроо бар. 2018-жылы Россияга болуп өтө турган дүйнө чемпионатына Өзбекстан курама командасы акыркы турга чейин мындай шансты жоготпогон абалда келген. Корея менен Түштүк Корея менен 0-0 ойногон. Дүйнө чемпионатына чыга албай калган. Жана эми бир нерсени эптей албасаң, же бир нерсе болбосо биз эми адам заты бир адам айыпты өзүнөн эмес, башка бирөөлөргө мындай төңкөп, башка бирөөлөр айыптап коюш оңой го. Ошол Өзбекстандык болельщиктер эми алар деле туура түшүндүм. Өзбекстан тренери Самвел Бабаянды, дарбазачы Лобановду жана чабуулчу Игорь Сергеевди өлө көп хейт кылышкан, өтө көп. Азыркы мына Винисиусту мындай расизмде бир нерселерди айыптап аткан, ал эч нерсе эмес да, алчы аларды мындай үстүнөн күлүп, көргөн жерде мындай хейт кылып, мем кылып, мындай миллион браво деген командалар бир концерттерге чейин алып чыгып, кыскасы укпаган, эшитпеген сөздөр калган эмес ал футболчунун Игорь Сергеевди айтып атамын. Мына ушундай хейттерден кийин дагы футболчу өзүнө келе алып, футболго кайтып, жакшынакы да иши негизи болгон, аны хейт өтө көп да, андай терс негатив өтө көп да, ошол үчүн аны мындай жакшы көрүшпөйт, түшүнүшпөйт. Жакшы футболчу негизи. Бемарал айтам, Өзбекстандагы Элдар Шамрадовдон кийин тең күчтүү футболчу ушул, мисалы баш менен ойной алат, жакшы техникасы бар. Старты дагы жаман эмес. Кыскасы ушул футболчу гол урду. Гол ургандан кийин реакциясын көрдүңөр. Ыйлап жиберди, эми мындай психологик басым жана ар кандай хейттерден кийин мындай гол, кульминация мына ушул жерде. Дагы бир жакшы мындай окуя, мындай айтканда жакшылык менен аякталды. Кечиресиңер. Ошентип Өзбекстан курама командасы 3-0 жеңди Катарды. Мындай айтканда Катар Түндүк Корея же Кыргызстанчалык дагы мындай Өзбекстан менен ойной алган жок да. Ушунчалык бир зеригиштүү, коркуп ойноду. Дагы булар Азия чемпиону болгон. Ошондой. Эми ушул оюндан кийин билесиңер, Өзбекстандын президенти Шавкет Мирзиёев оюнду түздөн түз көрүп отурду. Ар бир голдон кийин аны көрсөтүштү. Оюндан кийин мындай айтканда футболчуларга, тренерлерге орден, медалдарды беришти. Ошондой эле ар бирине BYD машинасын дагы берди. Ошондой эле экс Өзбекстан тренери Сречко Катанецке дагы BYD машинасын электрокар берек кылышты. Ушун боюнча аны ал ошол сборныйдагы лингвист бир иштеген адамга, лингвистке котормочу болуп иштейт. Интервьюларда аты эсине чыгып калды. Ошого түздөн түз бере берген. Респект. Ошондой эле менимче Виалда окшойт, Ислам Токтокожаев деген футболчусу бар Өзбекстанда. Ошол дагы ошол өзүнүн машинасыны, BYD-ни, президент тарабынан берилген машинаны мындай айтканда албаган башка бир футболчуга берип койду. Бабыр Абдыхаликов деген футболчуга. Бул дагы өзүнчө бир респект. Адекват инсан экен. Респект бул дагы. Эми эмне дейбиз эми? Бир германиялык футболчу бар эле, ал просто так футболчу эмес. 20-жылдын эң жакшы защитниги, көптөгөн рейтингдерде, көптөгөн футболчуларда эң жакшы защитниктер, биринчи же экинчи деп айтыла турган Франс Бекенбауэрдин бир сөзү бар эле. Дүйнө чемпионатына чыккан мамлекеттин футболу эң азда 5 же 10 жыл алдыга тезирээк өнүгөт деген да. Ушундай сөзү бар. Эми Өзбекстан курама командасы дүйнө чемпионатына чыкты. Футбол эми өнүгөт. Эми Өзбекстан курама командасы ар жыл дейм да. Ар дайым эми мынакей дүйнө чемпионаттарына катышат. Себеби Өзбекстан курама командасы жаңы даражага, уровенге чыкты. Эми алар мындай
UAE, Катар, Сирия, Сауд Аравиялар, мына ушундай командалар менен ойлонбой эле койсо дагы болот. Алардын даражасы Иран, Түштүк Корея, Япония, Австралия. Мына ушулар менен тең даражадагы команда. Ушундай. Достор, видеом дагы анча узак болуп кетти. Ушул жерде видеону аяктайын. Баарыңыздарга көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Айтмакчы, мен ушул YouTube'га, TikTok'ко видео чыгарып баштагандан бери YouTube'да подписчигим 320 адам эле, азыр 460 болуптур. Келгиле дагы да репост кылып, поделиться кылып, таркаткыла, бөлүшкүлө, футболго кызыккан адамдар көбөйтсөңөр, аудитория өзүнөн чогулат. Просто алар мындай ушинтип алып айтып сүйлөгөн адам жок да. Мен ошолордун биринчиси болушка аракет кылайын. Жардам бергиле. Келгиле мына ушул жылдын аягына чейин эле 10 000 боло албасак дагы 5 000ге жетишке аракет кылып көрөлү. Ар бириңер бирден бир футболго жөнөтсөңөр, мындай футболго кызыккан адамдарга. Анча подписчик чогулат, бардыгы эле азыр YouTube'га кирет. Мына ошондой. Кыскасы өтө көп сүйлөп койдум. Баарыңыздарга көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.